Кыяматтын 6 белгисинин 2 бөлүгүндө Али ибн Абу Талиб Басра шаарына көп сандуу аскерлер менен кирип келгендиги жөнүндө айткан элек. Качан Алидин Аллах андан ыраазы болсун, Басра шаарына кирип эмне кылары жөнүндө сурашканда, мен алар тараптан да, биз тараптан да адамдардын өлүшүн каалабаймын. Чындыгында, кимдин жүрөгү Аллах Таалага байланган болсо, алардын баары бейиштик деп айтат. Сөзүн улап, эртеге силер жолуга турган адамдарга колуңар менен да, тилиңер менен да зыян бербегиле. Халиф Али ибн Абу Талиб Айша, Тольха жана Az-Зубейр менен сүйлөшүү үчүн өзүнүн жакын адамдардын бири Кааканы жөнөтөт. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы бул көйгөйдү биримдик жолу менен чечүүнү туура көрүшөт. Аллах алардан ыраазы болсун. Бирок бул келишүүлөр Абдуллах ибн Саабаны, аны менен бирге Салим ибн Сааланы жана Шурай ибн Салимди кыжаалат кылып жиберет. Ал бузукулар келишимге тоскоолдук кылууну чечип, халиф Алинин армиясынын ичиндеги 3000ге жакын сабиттер чыккынчылык кылып, Айша энебиздин аскерлерине кол салышат. Кээ бирлери Басранын жашоочулары халифтин аскерлерине кол салышты деп, а кээ бирлери халифтин аскерлери Басранын жашоочуларына кол салышты деп кыйкырып жатышты. Сабиттер максатына жетип, мусулмандар бири-бири менен согушуп, ал согуш Төө согушу деген ысым менен тарыхта калат. Ал согуштун себебинен көптөгөн адамдар каза болуп, өлгөндөрдүн арасында Ухуд согушунда пайгамбарыбызды ага Алланын салам-салаттары болсун, өз денеси менен коргогон Тальха ибн Убайдулла жана Алланын элчисине берилген окуучусу Az-Зубейр ибн Ал-Лаввам да болот. Акыркысы болсо такыр эле согушкусу келген эмес. Ал Басра шаарын таштап чыгып баратканда өлтүрүп коюшат. Бул экөө тең пайгамбарыбыздын ага Алланын салам-салаттары болсун, тирүү кезинде эле бейиш менен сүйүнчүлөгөн сахабалар эле. Аллах алардан ыраазы болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад ага Алланын салам-салаттары болсун, мурун эле эскерткен бул Төө согушу Хижра жылынын 35-жылында Ражаб айында болуп өтөт. Пайгамбарыбыздын ага Алланын салам-салаттары болсун, бул алдын ала айткан сөздөрү ушуну менен эле токтоп калган эмес. Абу Хурайра, Аллах андан ыраазы болсун, риваят кылган хадистин маанисинде пайгамбарыбыз ага Алланын салам-салаттары болсун, эки улуу армия бири-бири менен согушмайынча кыямат кайым болбойт. Алар бир эле динди карманышат жана ал согушта көп адамдар каза болот деп айткан.